Ассалому алейкум, Химки кыргыз кланынын жамааты! Сиздерге бүгүн кайрылалы деп чечтик. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун, ушул фондко салым кошуп аткан. Мынакей, бүгүн сиздердин жардамыңыздар менен дагы бир кишиге жардам берип отурабыз. Мадина деген таластык кызыбыз, мынакей, Рустам кызы Мадина деген, бул жакта бизде Химки кыргыз клан коомунун жамаатынын мүчөсү, Аманат уулу Бексултан дегендин кайнэжесинин кызы болот экен. Ошого көптөгөн каражат суммадагы талап кылынып аткан экен операциясыначы. Ошого жардам бердик. Биякта кеңешчилер менен кеңешип, 10 000 суммада жардам бердик. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун, кайдыгер карабастан ошол нерсеге көңүл буруп жардам кылгандарыңыздар үчүн. Урматтуу кыргыз элим, биз сиздерден кайрылат элек. Биз Талас районундагы Арал айылында жашайбыз. Биздин кызыбыз Мадина боор оорусу менен ооруп келет. 2019-жылы март айында операция болуп, сол жагын алып салышкан. Азыркы учурда кызыма Бишкектен операция жасалбагандыктан чет өлкөгө, Турцияга жиберип жатышат. Кызымдын оң жагында альвеококкоз деген оорусу менен. Кызыма бияктан операция болбогондуктан ири суммадагы акча керектелип жатат. Кызыма акча таба албаганыбыздан элибизге кайрылат элек. Кагылайын, кыргыз элим, ушу кызыма кайдыгер карабаган бир инсан чыгып калар боорукер. Жаратканым ушу кызыбыздын келечегин кең кылып, аман эсен операция болуп келип, үй бүлөбүзгө күлүп жайнап келип кошулуп калса экен. Кагылайын, кайрымдуу кыргыз элим, ушул кызыма кайдыгер карабаңыздар. Сиздерге алдын ала терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз.